кийинчи кукугу заманбап дүйнөнүн баштапкы баалоого инновация менен чыгармачылык интеллектуалдык менчик ишенимдүү корголгон коомдо гана гүлдөп өнүгө алат. Жаңы Ростин биожер сертификатын өнөр жайлы чыгарууну түзүү инновациялык долбоорунун бетачарына кош келиптир. Мындан ары да ушул университетте жаңы ачылыштар болот деген чоң үмүттөбүз. Өкмөт тарабынан, мамлекет тарабынан жардам беришибиз керек. Ошон үчүн мен ойлойм, бул инновациялык конкурс, эң мыкты инновациялык проект деген конкурсту дагы келечекте өткөрүп буюрса, бир кичинекей салым болсо, кичинекей кадам болсо бул нерсени уюштуруп, анткени инновацияны көрүп атасыздар. Ар бир кишинин, ар бир адамдын жашоосуна бүт жерде инновация, бүт жерде жаңы технология. Анын баарынын максаты ушу элдин жашоосун жакшынакай бир ступенькага көтөрүп, жакшынакай технологияларды алып келип, кыргыз элибизге бир жакшынакай жумуш, жакшынакай бир макыйжан алып келип деген ниет болуп атат. Биздин окутуучубуз профессор Тинатин Дөлөткелдиеванын көп жасаган жумуштарын бир 2016 жылы кыргыз патент тарабынан тандалып атайын каржылоого алынып, мына бүгүн жакшы жыйынтык берип турат. Бул да бизди өзгөчө кубандырган жагдай. Илимпоздордун иши абдан маанилүү. Биздин мамлекет кандай тартыштык болбосун, кандай кыйынчылык болбосун, илим изилдөө иштерине, инновациялык ишмердүүлүккө сөзсүз түрдө көңүл буруп келиш керек. Бюджетибиз канчалык мамлекеттик тар болсун, бир акча бөлүнүп турат жылда бюджетибизде илим изилдөө иштерине. Ошол илим изилдөө иштерине ошол акчалар адрестүү берилсе, Кыргызстандын социалдык экономикалык өнүгүү программаларынын көрсөтмөсүндөгү багыттарга жумшалса деген ой пикирлер коомчулукта талкууланып келинди. Мына кыргыз патенттин ушундай долбоорлорду колго алуусу менимче ошол иштин башы болуп эсептелет. Кыргыз патент институту мамлекеттик өнүгүү үчүн жаңы инновациялар, жаңы методикалар, жаңы технологиялар боюнча колдоо болгон бүт мүмкүнчүлүк менен мүмкүнчүлүк иштейт. Албетте колдо ар бир мүмкүнчүлүк болбойт, бирок болгон мүмкүнчүлүктөрү жакшы жөнүндө иштеш керек. Биздин бул проектибизде, университетибизде сиз менен орток болгон бул проектте түздөн элдин кызматына болгон бир проект десек турат. Кыргызстандын өнүгүүсү үчүн албетте айыл чарбанын маанилүүсү өтө чоң. Мал чарба дагы өтө маанилүү. Айыл чарбада албетте традициялык методикаларын алдыгына чыгыш, жаңы методикалары, жаңы инновациялары, жаңы технологиялары албетте колдош керек. Технопарктар боюнча дагы кичине бир сөз айтайын. Асылбек мырза айтты, университетибиздин бул маселеде бүт иштери боюнча. Бул технопарк маселесинде туура модел үстүндө иштеш керек. Технопарк менен технологиялык музейи алмаштырбаш керек. Бул технопарк менен модел дүйнөдө жакшы өрнөктөрү бар. Алар үстүндө иштеш керек. Биринчиден бунун мамлекеттик деңгээлде мыйзамы керек. Мыйзам болбосо технопарк болушу мүмкүн эмес. Ал себеп менен 2012 жылында биз даярдаган мыйзам азыр жогорку кеңеште күтөт. Бул мамлекеттин канча жылы кетти десек, 6 жыл кетти. Бул маселеи эң кыска мүнөттө коло алып, чечип, мамлекете пайда берүү жөнүндө иштегендердин өнүнү ачыш керек. Биз технопарк боюнча бүт инвестицияларды жасадык. Курулуштарды бүтүрдүк. Технологиялык борборумузду да ачтык. Бирок андан кийин технопарк үчүн мыйзамы күттүк. Мыйзам болбогондо болбойт.
yesizler. Asebep menen Kırgız Patent İstitümüzün Umatlı Töyem'le daha bir aytayım. Bu meselede Cogorgu Keneş'in en kısa minütte bu işi cekası gelir. Kırgızistan'ın agrarlık memleket, onun içinde 65 payısın aşı, şu ayı cerinde işledik dağı, bizden en eski, şu Ösür Tepevist'in Alkeliçü produksiyalar, şu ayı çarba tarmağına gelip, biz 2 yıl burun prioritet kılıp, şu ayı çarbasında güneş konularda örgündötü, onun için birlikte tamçılatıp suar o işlerin cürgüze başlayalımız. Ошонун негизинде азыркы учурда күнөс каналардагы ошол тамчылатып суугаруунун дагы саны көбөйүүнүн үстүндө, бирок ошон менен эле бирге ошол күнөс каналарда иштечү, күнөс каналарда топурактары кандай болуш керек, ошонун баардыгы мына биздин илимпостордун жардамы менен да иштер боло баштады. Биздин ошол мына айта кетейин, күнөс каналда иштеген işkerleriz, şu topraktan buzuluşun, kanda işte dalparış gereken cilt çalvaya kalıp çıkan hazır kuçurda biz o şu ayvakanda çok göz karış kovatavız. Emi en neyizkisi şu hazırkı Ayçarba Ministerliğinin prioriteti olup organikal azıktardı eksporto. Bütkül düğünü de alternatiftik жолду издөөгө өттү. Канткенде биз химиядан кутулабыз. Канткенде биз химияны колдон албайбыз. Башка жолу барбы деп. Мына ошол жолдун бири органикалык дыйканчылык. Органикалык дыйканчылык деген эмне? Химиялык заттарды колдонбостон жалаң табыгый душмандарды, табыгый пестицидтерди, табыгый био жерсемкичтерди колдонуу менен өсүмдүктүн түшүмдүүлүгүн жогорулатуу. Жана түздөн түз адамдын ден соолугун сактап калуу. Бул глобалдык азыркы күндөгү проблема. Мына ушул максатта мен иштеп келе жатып, азыркы күндө Кыргыз Түрк Манас университетинин айыл чарба факультетинде 300'дөн ашык биздин Кыргызстандын эң бир таза жерлеринен алынган микроорганизмдердин коллекциясы бар. Алардын ар бири баалуу заттарды ичине камтыйт. Болгондо дагы көптөгөн биз баалуу заттарды ала алабыз. Ушул микроорганизмдерден. Бул коллекция Кыргызстандын бүт башка дүйнөгө да сатсак болот керек болсо. Башка өлкөлөр да мага кайрылышат. Стрептомайсисти сатасызбы деп. Жок, мен ал кичи сата албайм деп айтам. Бул Кыргызстандын байлыгы деп айтам. Стрептомайсис Кыргызстандын топурагында 78% кармалат. Бул микроорганизмдин өзгөчөлүгү бир эле штамм, бир эле культура 10'дон ашык антибиотик заттарын бөлүп чыгарат. 100'гө жакын экзометаболиттерди бөлүп чыгарат. Анын арасында аминокислоталар, ферменттер, витаминдин түрлөрү, фитогормондор. Мына ушулардын баардыгы чогулуп туруп, өсүмдүккө абдан көп баалуу касиеттерди өсүмдүккө берет. Өсүмдүктүн иммунитетин жогорулатат. Өсүмдүккө кадимкидей лечение дегенди билесиздер, өсүмдүктү кадимкидей дарылайт. Өсүмдүктүн өсүүсүн жогорулатат. Өсүмдүккө өсүмдүктүн өсүп аткан топурактын ичиндеги өздөштүрө албай турган формадагы органикалык татаал заттарды жеңил формага айландырат. Демек өсүмдүктүн азыктануусун толук камсыздайт.